Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыз Multirok сайтындагы жеке сайтыбызга файл жүктөө жана башка мугалимдердин файлдарынан өзүбүзгө жүктөп алуу. Ал үчүн Multiroktогу жеке сайтыбызга киребиз. Жеке сайтыбызга киргенде өзүбүздүн жеке сайттан бул жерден файлы дегенди тандайбыз. Файл жүктөө үчүн файлы дегенди тандаганыбызда ушундай болуп жүктөлөт. Бул жерден добавить авторскую разработку дегенди басабыз. Сайт жүктөлүп атат. Ушундай болуп ачылат. Бул жерден выберите файл для публикации деген тандап файл жүктөйбүз. Тип разработки ошо файлга жараша коебуз. Предмет тандайбыз. Анан класс тандайбыз. Азыр биз файл жүктөп көрөлү. Выберите файл для публикации дегенди басканыбызда ушундай болуп чыгат. Бул жерден файлы дегенди басабыз. Өзүбүздүн телефондогу файлдарга кирүү үчүн файл дегенди басканыбызда ушундай болуп чыгат. Эгерде телефондун же флешка телефондун памятына кире турган болсок, бул жерде ушул 3 сызыкты бассак, бул жакта телефондун памяты жана флешканы көрсөтөт. Бул жерден телефондун памятын тандайын мен. Ушу жерден себеби менин файлым ушул жака сакталган. Ушуну тандасак, мына телефондогу папкалар чыгат. Бул жерден Documents дегенди ачайын. Ачсам, бул жерде адам деген, эмне деген файл турат. Ушул файлды жүктөө үчүн ушуну басамын. Бассам, бул жака жүктөлүп атат. 100% болуп жүктөлгөнчө күтүп турабыз. 100% болуп жүктөлгөндө ушул файл успешно загружен деп чыгып калат. Андан кийин заголовок деген жерге файлдын аталышын жазабыз. Мисалы үчүн адам, мына файлдын аталышы 15 символдон кем болбош керек. Эгер 15 символго жетпесе, кызыл болуп калат. Ошол көк болгончо жазышыбыз керек. Адам деген эмне деп жазсак, мына көк болуп калды. Андан кийин тип разработки тандайбыз. Ушул файлга жараша бул мен разное деп коеюн. Бул жерден предмет тандайбыз. Кайсы бир предметке тиешелүү болсо, ошол предмет тандайбыз. Мен бул файлга всем учителям дегенди тандайын. Бардык мугалимдер үчүн деп. Класс тандайбыз. Эгерде кайсы бир класска тиешелүү болсо, ошол класс тандайбыз. Бардык класска тиешелүү болсо же эч кайсы класска тиешеси жок болсо, прочее дегенди тандап койсок болот. Андан кийин бул жерге описание деген жерге файл жөнүндө маалымат жазсак болот, же автору жөнүндө. Андан кийин бул жерден сохранить публикации дегенди бассак, биздин файл өзүбүздүн жеке сайтка жүктөлөт. Азыр файл жүктөлүп атат, мына сайт загрузка болуп. Азыр файлыбыз ушул сайтка жүктөлөт. Мына файл сайтка жүктөлгөндө ушундай болуп чыгып калат. Эми башка мугалимдердин файлдарынан көчүрүп алуу үчүн бул жерде сайты учителей деген бар. Ушуну басабыз. Сайты учителей дегенди басабыз. Бассак, ушундай болуп мугалимдердин аты жөнү чыгат. Ушул жерден өзүбүз каалаган мугалимдин файлдарынан көчүрүп алсак болот. Же болбосо өзүбүз кайсы бир мугалимди издеп таап көчүрүп алсак дагы болот. Мисалы үчүн мен издеп таап көчүргөндү дагы көрсөтүп кетейин. Мугалимдерди издөө үчүн бул жерден поиск по пользователям дегенди басабыз. Бассак ушундай болуп чыгат. Бул жерге мугалимдин аты жөнүн жазсак, ошол мугалим бул жака сайтка чыгат. Мисалы үчүн мен бул жерге мынтип жазайын. Сайт издеп атат. Азыр
Мына ушул мугалимди издедим эле. Ушул мугалим сайтка чыкты. Ушул мугалимдин файлынан көчүрүп алуу үчүн ушул мугалимдин аты жөнүн басабыз. Бассак ушул мугалимдин сайты жүктөлөт. Мына ушул мугалимдин сайты ачылды. Бул жерден бул эжекенин файлынан көчүрүп алуу үчүн ушул эжекенин файлдарын ачабыз. Ал үчүн файлы дегенди басабыз. Бассак бул мугалимдин файлдары бул жака сайтка жүктөлөт. Мына ушунча файлдары бар экен. Бул жерден өзүбүзгө жаккан файлды көчүрүп алабыз. Мисалы мен 6-класстар үчүн тест деген файлымды көчүрө турган болсом, ушул файлды басабыз. Бассак файл сайтка жүктөлөт. Мына ушундай болуп, бул жерден бул файлды өзүбүзгө телефонубузга жүктөп алсак болот. Ушундай болуп реклама чыкса, ошол жерде убакыт бүткөнчө күтөбүз. Андан кийин закрыт дегенди басып койсок, реклама жабылат. Бул файлды өзүбүзгө жүктөө үчүн ушул беттин төмөн жагына барабыз. Төмөн жагына барсак, скачать деген бар. Ушуну басабыз. Скачать дегенди бассак, бул жерден убакыт чыгат. Ушул убакыт бүткөнчө күтөбүз. Убакыт бүткөндө ушул жерде ваша ссылка для скачивания деген жазуу пайда болот. Ушул жазууну бассак, ушул файл биздин телефонго жүктөлөт. Басайын. Азыр загрузка болуп атат. Мына файл жүктөлдү ушул жерге. Мына ушул файлды ачуу үчүн открыть деген басабыз. Жүктөлгөн файл телефондон загрузки деген папканын ичине түшөт. Мисалы, ушул файлды ача турган болсом, VPS Office телефондо бар. Мына эжекенин файлы ушундай болуп биздин телефонго өттү. Биз бул жерден өзгөртүп, чыгарып алып пайдалансак болот. Эми бул жерде биз эжекенин сайтында турабыз. Өзүбүздүн жеке сайтка кайтып баруу үчүн жогору жакта, оң жакта ушул жерде өзүбүздүн аты жөнүбүз чыгып турган болот. Ошону басып, мой сайт дегенди тандап коебуз. Ушуну бассак меню чыгат. Бул жерден мой сайт дегенди басып койсок, өзүбүздүн жеке сайтка кайтып барабыз. Азыр мына өзүбүздүн жеке сайтка кайтып атат. Мына өзүбүздүн жеке сайтка кайтып барып калдык.